Достор, биздин чыгарылыштардын демөөрчүсү бул 88 Stars букмекердик конторасы. Коэффициенттер жогору, төлөмдөр тез, линиялар кеңири. Катталып, чоң утуштарга жетишиңиз. 88 Stars бул сиз ишенген букмекердик контора. Ассалому алейкум, достор! Бүгүн деген бизде 11-март. Бүгүн биз Төрөндө Мирзаков атындагы стадиондобуз. Бул жерде азыр биздин кыргыз курамабыздын күйөрмандары төртүнчү сектор Өзбекстан менен боло турган оюнга даярдык көрүшөт. Бир нече күндөн кийин, тагыраак айтканда, 19-март күнү биздин күйөрмандарыбыз ошол Өзбекстанга биздин курамабызды колдогону жолго чыгышат. Ошол жака даярдыктарды көрүшөт азыр бул жерде. Жана 11-март бүгүн март айында орозо күнү болгондуктан, орозо айы болгондуктан, бүгүн орозо ачар дагы уюштурулат экен. Бул видеонун жүрүшүндө биз силерге баардык атмосфераны толук алып берүүгө аракет кылабыз, ошондуктан видеону аягына чейин көргүлө. No more features, I might just search you. I'm geeked on next week, got no more features, I might embarrass you. Dead glow, stomp a little pussy, hoe, get some shell toes. Dead glow, slapping rap bitches and making bail, ho. Dead glow, two-tone Cartier, match the nails, ho. Dead glow, no competition, these bitches stale, ho. Dead glow, curbing, no curbing, my shit is layers, ho. Dead glow, say they get money, but I can't tell, ho. Dead glow, keep running circles around these snail, ho. Dead glow, and my shit bumping up in the jail, ho. Get the ring, in it rain, yeah. I'm working hard, Maybach and G. Келгенде, мисалы, азыр списокто баарыңыздарды отмечать эттик да, анан келбей калгандарды болсо списоктон чыгып коебуз да. Тилекке каршычы, бизге кээ бирлер бар, мисалы, жана группадан көрдүңүздөр, келбей эле анан жазып атат да, бул жака чогуу. Туура түшүнөсүздөр деп ойлойбуз. Анан ушунча алып барып алып, кичине айландырып койсоңор болмок деп капаланбай эле кой. Өзбекстанга загранпаспорт керек экен да. Биз Бишкектен барган себептен эки границадан өтөт экенбиз, ошол себептен загранпаспорт керек экен обязательно. Ошо Казакстан, анан Өзбекстандан өтөт экенбиз да, ошол себептен эки загранпаспорт баарыңыздарда эле барбы? Жасатып койсо, жасатып атасыздар. Загран деп керек деп айттык го. Ким кошту сизди? Жок, ким аркылуу? Айтпай кеткен. Так, туугандар, азыр деген бизде ооз ачарга 5 мүнөттөн аз убакыт калды. Биздин кыргыз кураманын күйөрмандары, тагыраак айтканда, төртүнчү сектор бул жерде азыр кызуу даярдык жүрүп атат. Ооз ачарга атайын төртүнчү сектордун балдары деп айтайын. Бул жерде плов даярдашкан экен, атайын ушул жерге келген адамдар үчүн ооз ачырып коелу деп. Пловду көрсөтүп коесузбу, суранчы? Кыскасы, даярдык азыр в принципе жакшы эле болуп атат. Баягы ушул убакка чейин жана эмени кошподукпу, эмне эле, эмнени коштук, короче, фрагменттерди коштук го, өзүңөр көрдүңөр да. Ошо эме, азыр курсак ачып бир аз. Ошону киргизе бересиң. Киргизе берем, нормально болду. Эмеде бир дубль менен нормально болот. Кыргызстан туугандар, ошо Өзбекстанга даярданып атабыз. Мынакей азыр ооз ачып атабыз. Экинчи жолу, үчүнчү жолу кайталап атам уже, түшүндүңөр деп ойлойм. Ошол. I'ma take a bougie ass to Rodeo and then let her pick up whatever she want. CC Gucci, he gon' take her whatever she want. She piss me off somehow, she still get whatever she want. Talking about a nigga, I'm finna nail her ass at home. Hit it in the shower, made her tell me what she want. Like I'm singing Maze, I made her tell me what she want.